2020 жылдын 29 августунда Кыргыз биримдиги коомдук уюмунун Аялдар комитети Кыргызстандын эгемендүүлүк күнүнө арналган салтанаттуу майрамдык жана отчеттук жыйын өткөрдү. Аталган коомдун Аялдар комитетинин жетекчиси Жамал Сабаева Москвада иштеп жүргөн кыргыз аялзаттарынан түзүлгөн коомдук уюмдар менен тыгыз байланышта иш алып барышып, бүгүнкү иш-чаранын маанилүүлүгүн белгилеп өттү. Москва шаарындагы ресурстук борбордо коронавируска каршы иш-чара жүргүзүүсүнө ылайык коом жетекчилиги жана мүчөлөрү «Мен мыкты кулинар» конкурсунун катышуучулары, меймандар болушту. Кыргыз Республикасынын 7 дубанынын аялдарын башын бириктирип, жакшы жашоого үндөп, аялдардын иш-чараларын мойнуна аркалап, пандемия маалында да өздөрү мекенин алыс жүрүшкөнүнө карабай, жүрөктөрү ата журт деп соккон мыкты айымдар чыгармачылыктарын жана таланттарын көргөзүштү. Аялзаттын улуулугу, ысык сукта туруктуулугу, ар тараптуу чеберчилигин жана мээрими менен чоң дүйнө экендигин өзгөчө аса белгилеп айтса болот. Кечени Курманжан Даткадай ак элечектүү апалар, Аккудай асылзаттар ааламды көрктөндүрүштү. Каракулжа асылзат коому уюштурган музыкалык номерлерден сонун эркүү тартуулады. Конкурска катышуу үчүн өз колдорунан нан азыктарынан торт, каттама, жакчекей, заң-заң, борсокторду жасап келишкен 37 конкурсанттын ичинен эң мыктылары тандалды. Кичинекей жаш муундардан да 4-өө катышып, алдыңкы орундарга, атайын сертификаттарга, баалуу сыйлыктарга ээ болушту. Кыргыз биримдиги коомдук уюмунун Аялдар комитети күчтүү, көз карандысыз, юридикалык укуктары бар, мыкты аялдардын уюмдары менен иш алып барышат. Алар Энелер жолу коомдук бирикмеси, Акбата айымдар ордосу, Асылзат айымдар коому, Камкөрүү кыз-келиндер кеңеши, Творим добро, Жаштар коому. Жыйынтыгында ар бир конкурсантка Кыргыз биримдиги коомунун президенти Абдыганы Шакиров баалуу жана акчалай сыйлыктарды тапшырып, жалпы келген коноктор конкурска деп жасалып келинген кулинарлардан торт, борсок жана башка нан азыктарынан даам татып кетишти. Ушул иш-чарадан кийин ар бир коомдук Кыргыз биримдигинин ушу коомдук уюмуна кирген айылдык райондук ушу коомдун жетекчилери өздөрүнүн музыкалык программаларын дагы көрсөтүп атышат. Жана ошондой эле мына азыр ушу айымдардын мыкты кондитер, мыкты кулинар, мыкты ушу улуттук биздин тагамдарыбызды мыкты жасаган ушу айымдарды дагы бөлүп чыгарып, ошолор өздөрүнүн продукцияларын алып келишти. Мына ушул тууралуу бул максаты биздин кыргыз аялдарынын ушул пандемия учурунда болобу, же жөнөкөй учурда болобу, дүйнөнүн кайсы булуң бурчунда болбосун, кыргыздын улуттук колоритин, кыргызыбыздын ушу салттын, каадасын эне өңдөнтүп ушу сактап, жана кийинки муундарга ошону дагы улап айтып берүү. Борсоктун кандай жасалышын, кыйыкчанын кандай жасалышын, заңсанын кандай жасалышын, жана ошондой эле таттуу ушу тамак азыктарынын дагы кандай жасалышын ошо ар бири өздөрү айтып берип атышат. Ушул жерге алып келишти. Азыр мына бу жерде азыр жюрилер өздөрү бөлүнүшүп, келген коноктордун ичинен жюрилерди тандап алдык дагы. Алар ушу ар бир орундуктарга биринчи сыйлык, экинчи сыйлык, үчүнчү сыйлыкты айтышат. Булар кондитер жагынан болот, кулинария жагынан болот, жана улуттук биринчи биз тастыктап айтышып кетишибиз керек. Себеби нан биздин эң борсок биздин өзүбүздүн эң брендибиз. Ошон үчүн азыр мына борсоктун, кыйыкчанын ошол улуттук тагамдардан баштайбыз да. Ушуга карата эң басымды салган себебибиз ушул. Апатты биздин ушул бардык мекендештер, мигранттарыбыз дагы ошол өздөрү кээ бирөө квартирада жашап атышса да, аз айлык алып атышса дагы өздөрү ушул жетиштирип, үй бүлөлөрүнө ушу кеңири дасторконду жайып, бирөөнөн же болбосо ушул көп суранбай, ошо эң жакшынакай сабырдуулук менен өткөргөндөрүн гана кыргыз элине көргөзгүбүз келет. Кыргыз биримдигинин аялдар коому Жанна Сабаева эжекебиз жетектеген аялдар коомунун 31 август эгемендүүлүккө карата майрамдык кечеси өтүп жаткан экен. Биз дагы Камкөрүү аялдар кеңешинен конок болуп келип калдык. Анан кеченин ичинде мыкты кулинар, мыкты кондитер деген бир жакшы конкурс уюштурулуп жаткан экен. Бизде дагы Нургүл деген кызыбыздын колунан чыккан бир жакшы торту жасап келгенбиз. Биз болсо өзүбүздүн арабыздагы
Нургүл Каримова деген мүчөбүздүн жасаган тортун алып келдик. Бүгүнкү жөн келген жокпуз. Жакшынакай кылып 3 этаж кылып тортун берди да бизгечи. Ошону биз алып келдик. Биз энелер жолу коомдук бирикмеси кыргыз биримдигинин мүчөсүбүз. Ошондуктан биз ушул майрамга келбей кое албайбыз. Майрамды куттуктаганы, элибизди куттуктаганы, өзүбүздүн аялдарыбызды куттуктаганы ушул жерге келип отурабыз. Барыңыздарды майрамыңыздар менен элибиз тынч болсун, аман болсун. Бардык жерде аялдар туу көтөрүп, күлүп, жаркылдап гана дүйнөнүн жүзү болуп, элдин жүзү болуп жүрө берели. Бардыгыңыздарды Кыргыз эгемендүүлүгү майрамы менен куттуктайм. Элибиз тынч болсун, жерибиз тынч болсун, асманыбыз дайыма ачык болсун. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Жакшы таасирлер калды. Себеби кыргыз эли бул чет элде жүрсө да биз өзүбүздүн эгемендүүлүктү, өзүбүздүн эркиндигибизди ушундай белгилеп, эркин эл экенибизди сезип, ушундай кубанычта турам. Нармамат уулу Ильязбек. Рахмат. Да. Давай, кет. Құттықтайсыз, мына алып қойыңыз. Мына подарок сізге. Екінші орынға қатып көрген. Азыр сіздерге ана екіншіден мына үшеуін көргенде комиссиясыз Кыргызстан акча которуу боюнча банковский картанын сертификатын мен силерге обещетем. Кыргызстандыбызда жеп жүргөн тамактар, торт, аябай көп нерселер жасалып келип, бизде көптөн бери бул жерде унутула баштаган тамактардан бери алып келишиптир. Мына ошонун баарын кубандырып, азыр баардыгы ошондон оозтойт. Даам татышат. Ошон үчүн мен биринчиден ушул аялдар комитетинин жетекчиси Жаннага Жамалгүлгө аябай чоң рахматымды айтам ушундай чоң мереке өткөргөн үчүн. Экинчиден мүмкүнчүлүктөн пайдаланып мына кирип кел жаткан биздин мамлекетибиздин Кыргызстаныбыздын эгемендик күнү менен жалпы ушул Кыргыз биримдик коомдугунун мүчөлөрүнө, жалпы эле Москвада жашап аткан, иштеп атышкан, эмгектенип аткан биздин жердештерди куттуктайм. Бүгүн Кыргызстандын эгемендүүлүк майрамына карата кыргыз даамдарын даярдап келген айымдарга жюринин мүчөсү болуп, ал жерде биз өзүбүздүн ой пикирлерибизди ортого салып, биринчиликке 3 тортту койдук. Бул торттордун жасалышында өтө чоң акылмандык, өтө чоң ой жүгүртүү, өтө чоң символика Кыргыздын эгемендүүлүгүн, Кыргызстандын ак калпагын, Кыргызстандын бийик тоолу Тянь-Шань тоолорун, Кыргызстандын тоолорунда, токоюнда өскөн мөмө жемиштер менен кооздолгон торторго күбө болуп, ушулардын бардыгына ошого жумшалган күч аракеттер үчүн, ошого салынган сүйүүлөр үчүн биз үчөөнө тең биринчиликти бердик. Андан кийин Кыргыздын улуттук даамдарынан дагы бири болгон бул нан деген өтө улук, ыйык. Ушул нанды боорсоктун 2 түрүн жасап келген жаш биздин кулунубуз бар экен Кыргызстандан. Ушул жигитке берилди. Бул жигит жетинин бири кыдыр деп, 7 нанды бириктирип, кандайдыр бир бул жерде да бир акылмандык жатат. Нандардын кооздолушу, нандын бийиктиги, анан 7 нанды бириктирип койгону бул бүгүнкү кыргыздардын биримдик астында өтүп аткан майрамынын белгиси. Кыргыздар биримдикке келсе, кыргыздардын аялдары эле биримдикте жүрбөй, аны колдоп коштоп жүргөн ушундай коомдор, уюмдар, башка жактан тартылган биздин жердештер, мейли мырзалар, мейли бизнесмендер ушул биримдикти колдоп коштоп буларга демөөрчү болот деген ишеничтемин. Себеби аялдардын эмгеги баркталыш керек. Ал сөзсүз түрдө даңкталыш керек. Себеби аял бул ааламда орду чоң. Аялга даже Кудай Таалам, пайгамбарлар чоң маани берген экен. Ыйыктык кайдан келген? Аялдан келген. Барыбыз
Мен ушул аялдар бүгүнкү уюштурган иш-чарасына абдан терең ыраазычылык билдирем. Мен кыргыз биримдигинде 14-жылдан бери катышып жүрөм. Кыргыз биримдигинин ушу бүт ушундай жыйындарында, коомдорунда, форумдарына катышып жүрөм. Азыр мына аялдар комитетинде төрайымдын замымын, кошо уюштурушуп жардам берип жүрөм. Ушулар кандай болуп чуркаса ошондой кылып. Бүгүн биздин эртеңки 31 августка карата Кыргызстандын эгемендүүлүк күнүнө арналган биздин салтанаттуу кечебиз болду. Салтанаттуу кечебиз абдан жогорку деңгээлде өттү. Майрамдык кечебиз абдан сонун болду. Каракожа Сызат айындарынын концерттик программасы, чоң концерттик программасы болду. Абдан сонун өттү. Бул майрамда бардыгынын көңүлү жай болду. Элдин бардыгына ошо иштеген иштерине, аткарган кызматтарына жараша грамоталарын алды, сыйлыктарын алды. Андан тышкары биздин чайпичөөгө деп биз выпечка менен абдан сонун кылып ушу айылдардын жасап келген кол өнөрчүлүктөрү абдан сонун болду. Ар бир айылдардан барбыз да, ар бир айылдардан 5, 10, 15, 20 айылдан. Мен Алайкы айымынан, Асылзат айымдарынан катышып отурам. Бизде дагы таланттуулар бар, бизде дагы чыгармачылдар бар, бизде дагы жаңандай выпечка уюштуруптур. Аларды жасашып келишти кыздар. Колунан келишинче аялдардын сапаттарын, өздөрүнүн кандай сапатта эмнеге жөндөмдүүлүгүн көрсөтүп келишти. Бүгүн ал конкурсубуз дагы аябай жакшы өттү. Мына Кыргызстаныбыз эгемендүүлүгүнө ээ болгонуна 29 жыл болуптур. Ошол майрамга карата Кыргыз биримдигинин аялдар комитетинин уюштуруу иш-чарасы өттү бүгүн. Бул иш-чарада бир нече аялдар түптөгөн коомдордун өкүлдөрү катышышты. Жана Кыргыз биримдигине мүчө болгон Москвадагы 7 областка караштуу аял заттары катышышты. Майрамга карата конкурс жарыяланып, ар бир коом өзүнүн тортун, улуттук салттык выпечкаларды бүт бышырып келишти. Борсок, чакчак, каттама, торт жана башка дагы нерселердин бардыгын бышырып келишти. Бул Кыргызстандын, именно Кыргызстандын байрагын чагылдырып, кыргыздын жигити кыран, мындай күчтүү, кыргыз күчтүү болгон үчүн кыргыз жигитинин атайын фигуркасын жасап келдим. Мындайча айтканда, колубуздан байрагыбыз түшпөсүн, Кыргызстандын байрагы деген максатта. Бул идея күйөөм экөөбүздүн, Жолдошум экөөбүздүн идеябыз. Получается ошо. Негизи аял кишилерди эле эмес, негизи эркек кишилер бар, ошон үчүн биз күчтүүбүз деп ошол эркек кишини атайын жасап келдим эле. Фигуркасын ошол. Активдүүлүгүн көргөзгөн үчүн ушул кичинекей бөбөктөргө аябай чоң таазим этип атам. Ушуларга биз сертификат даярдадык, ошону тапшырып коелу, Кутбединова Анжелика и Садыкова Сема. Катышабыз деп папам болуп келдим. Мен үйдө торт жасап, домашний торт, потом ушул жака блинчикти жасагам. Только блинчикти баарын унутуп калышыптыр. Канча жаштасың? 12. Блинчикти канча жаштан бери жасап? Блинчикти 9. 9? Да, 9 бар. Кекстарды үйдө ардеке жасайм. Ошолорду жасап жүрөм. Пицца, кекс, торт ушундайларды жасайм. Вот. Торту качантан бери жасайсың? Торту ушу 10 лет. И испекла круассаны и кексики. Я научилась печь блинчики в 7 лет. А кексики и всякие, допустим, маленькие булочки я научилась печь в 9 лет. Тортики я могу сейчас сделать вроде как медовик или торт панчо. Я тоже участвую в конкурсе. Мне сейчас лет 8. Я научилась делать кексики у сестры. Она могла делать торты и блинчики. Я смогла сама делать. И я помогала торт и маме и Анжелике помогать, чтобы они сделали торт и блинчик. Еще я спою свою песенку, которую я уже после вчера делала.
Мне дома не сидится, мне хочется играть, хочется скорее учиться и первокласской стать. Бежал я при вышку, боялся опоздать, едва под мышку портфель успела мама дать. Биздин балдарыбыз дагы эң сонун өзүнүн эмгектерин жасап келишиптир. Ушул көптөгөн суроолор түштү ата-энелерден жана балдардан. Мына азыр дагы түшүп атат. Кудай буйрса жакын арада биз дагы бир жакшы ушундай бир балдардын чыгармачылыгын көрсөтө турган дагы ушу мыкты балдардын кулинарын, мыкты балдардындан чыккан ушу мыкты кондитерлердин бир конкурсун Кудай буйрса өткөрөбүз. Буга ушу балдардын алдында милдеттенме алып кетебиз. Кыргыз биримдиги аялдар комитети. Кара суу коомунан кара суу таттуулары аттуу кондитердик кухнябыздан 17 килограмм торт жасап келип катыштым. Ошо алдыңкы орунга ээ болдук. Кыргыз биримдигине чоңдон чоң ыраазычылык. Бүгүн 2 түр выпечка жасап атайын ушул конкурска келип катыштым. Аябай жакшы маанайда барып өттү. Ушунчалык жакшынакай даярданып, эжекелер ушунчалык өзүнүн чыгармачылык ырсаптарын окуп беришти. Аябай сонун ырдап беришти. Мадина Жапарова, Гүлдесе Капарова, Субара каналы, Москва шаары.